Ассалому алейкум, урматтуу Дон Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, саламатсыздарбы? 4-апрель 2024-жыл, Бишкек шаары. Алдыда курстарды көрүп алыңыздар, кандай болуп жатат. Банк менен обменканы көргөзүп беребиз, туугандар. Бул жерде Айыл банкта доллардын сатып алуунусу 89 сом 30 тыйын, сатуу 89 сом 87 тыйын, рубльдин алынышы 96 тыйын, сатылышы 98,5 тыйын. Инвест, бул жерде доллар 89,60, евро 96 сом 20 тыйын, рубль 09,61, туугандар. Лира 2 сом 50 тыйын, юань 11 сом 50 тыйын. Сайз ЛТде доллар 89,60, евро 96 сом, рубль ушул жерде жогору 09,62, достор. Обменкаларга келгенде айланып көрүңүздөр, кайсыл жерде жогору болсо, сураштырып, кичине бир тыйын көтөрүп коюңуздар. 96,3төн алсаңыздар болобу десеңиздер, кээ бирөөсү балким ошондой кылып берет. Каналга жазсаңыздар, каналда каттала кетиңиздер, достор, бизди колдоо иретинде. Доллар 89,60, евро 96 сом, рубль 09,61. Кут акча алмаштыруу жайы. Финка банкта доллар 89,30, евро 96 сом 40 тыйын, рубль 96 тыйын. Эң ылдый Сириус акча алмаштыруу жайында болуп атат. Рубль боюнча доллар 89,60, евро 96 сом, рубль 09,48. Партнер нефть 95 71 сом 40 тыйын, 92 64 сом 40 тыйын, солярка 71 сом 40 тыйын, туугандар. Айдоо башталды, солярка кымбатыраак. Газ 32 сом 40 тыйын. Эко Исламик банк, достор, доллар 89,30, евро 96 сом 30 тыйын, рубль 96 тыйын. Туугандар, машинаңыздарды парковка кылганда жолдон ары койсоңуздар, обменкага киргенде МАИ кызматкеринен штраф алып калбаңыздар, достор. Ушу менен видеону аяктайбыз, достор. Сак саламатта туруңуздар, тапкан акчаңыздарга береке берген болсун. Сиздер менен канал автору Данияр болду. Ой, пикир, комментарий калтырыңыздар.